Урматтуу Сооронбай Шарипович, урматтуу депутаттар, урматтуу Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, Кыргыз Республикасынын өкмөтү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Конституциялык мыйзамынын жетинчи беренесине ылайык, Кыргыз Республикасынын өкмөт мүчөлөрү өз кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын Президентинин жана Жогорку Кеңештин депутаттарынын катышуусуна ант берүү тийиш. Андыктан ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын финансы министри Жээнбаева Бактыгүл Жаныбекованы борбордук трибунага чакырам. Мен, Жээнбаева Бактыгүл Жаныбековна, Кыргыз Республикасынын финансы министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин, Кыргыз Республикасынын Президентинин алдында Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдетимди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын транспорт жана жолдор министри Бейшенов Жанат Саматовичти борбордук трибунага чакырам. Мен, Бейшенов Жанат Саматович, Кыргыз Республикасынын транспорт жана жол министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын Президентинин алдында Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, мына бүгүн сиздердин алдыңыздарда өкмөттүн жаңы дайындалган мүчөлөрү ант беришти. Баарыбыздын атыбыздан ушу жаңы министрлерге ант бериши менен куттуктайм. Бул эки жаңы министр буга чейин деле жооптуу кызматтарда иштеп келди, ар кандай азбы көппү тажрыйба топтошту. Биз эми ишенебиз, буюрса, ошол топтогон тажрыйбасын, билимин ушул биз күткөн, эл күткөн жакшы ийгиликтерди алып келет деп, анан жалпы өкмөткө ийгилик каалайм. Анан, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, мына бүгүнкү Жогорку Кеңештин жыйындары залында жаңы жылда биринчи жолу жолугуп атабыз. Сиздерге дагы ушу жаңы жыл бекем ден соолук алып келген, ийгилик алып келген жыл болсун. Ишиңерди албан алмай ийгиликтерди алып келсин. Ушу Кудайым элибизди, жерибизди колдоп, ар дайым ынтымакчылык, биримдик, тынччылык болсун. Жараткан Алла Таалабыз мээримин элибизден, жерибизден аябасын. Ушу жаңы жылда молчулук, токчулук, элибизде жакшылыктар абдан көп болсун. Жаңы жылда барып шайлоочулар менен жолугуп келдиңиздер, алардын көйгөйүн угуп келдиңиздер. Ишти баштаганда эле сот укуктуу реформа боюнча, болуп жаткан реформа боюнча мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү боюнча ишти баштадыңыздар. Менин кубанганым, ушу аткаруу бийлиги менен конструктивдүү иш алып барып, мына ишти алдыга жылдыралы деп аракеттер абдан жакшы болуп атат. Сиздерге мен ыраазычылык билдирем. Ишиңерде ийгилик болсун, ийгилик болсун. Үч бийлик бутагы ушундай эл шаркап, чогуу бирге иштеп кете берсе, биздин Кыргызстанда сөзсүз ийгиликтер болот, жаралат. Рахмат сиздерге.